Сен эмне алсың? Сүйлөбөйт. Жерде эмне аласың? Иштерибиз анан баардыгы. Керектер аракет кыласызбы? Эмне, агай, сүйлөй эле кетет. Каяка буну? Кое бер, чекесине жүрүп. Ай, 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 ай. Коңшулук качан сиз каттаңыз анда эле. Пакети май. Бүттү, э? Пакетине. Бүттү эле, Дагы. баары кетти. Ушул эле кабинет же аяктагы дагы? Тиги кабинет. Зал, спорт зал. Көрө албайбыз баланы. Кайсы шамыл зат. Законный? Нормально? Бирок оны чыгарып көрсөтпөйсүңбү? Опа. Бараган билечи мен. Муну да басып көрөйүн. Болгон экен базасы. Кандай жасайм? Бирөө болсо бери болсо болсо үстүнөчү. Урматтуу бүгүнкү ушул жыйындын катышуучулары, мынакей Бакыян элинде да ушундай жакшы саамалыктар болуп атат. Арис программасы менен биздин элибиз Майрамбектин күчү менен ушундай көп айылдын ичинде көп жакшы нерселер жасалып атат. Анын ичинде мына бүгүн ушул Арис программасы менен баарыңыздар көрүп турган мынакей ушу микропроекттин группаны жетектеп келген Айгүл келинибиз, ушул территориальный комитеттин төрайымы Гүлмира келинибиз башында туруп, Майрамбек болуп баары чогуу мынакей иштешип туруп, бүгүн ушу Бакыяндын общинный центрге мындай болгон 3 компьютер келип атат, принтер келип атат, ксерокопия келип атат, мынага окшогон оборудованиялардын баардыгы мынакей ушул Арис уюму аркылуу алынды. Ушулардын баардыгы элибизге, журтубузга кут болсун. Мындан ары да Бакыян эли ушинтип башка элдерге теңелип, өркүндөп өсүп, жакшынакай натыйжаларды жаратсын, элибиз ынтымакта болсун. Анан кийин мондай келип аткан оборудованиялардын баары ушу эл үчүн кызмат кылсын. Көп жыл, көп жыл ушул эмгектенип, мына бир ксерокопия үчүн, например, биздин элдерибиз ушул кезге чейин ушу райондун борборуна, областтын борборуна барышып, убара тартып келчү эле. Мындан кийин эми ушул баардык ушул жерде катышып отургандар баарыңар айтып элдерге. Мынакей бизде ксерокопия иштеп атат. Ушул жерден справкаларды алып эле, анан кийин каалаган документтерин ушу ксерокопиядан өткүзүп алып, башка жумуштарын бүтүргөнгө бир топ жеңилдиктер болду элибизге. Ушул нерселерди баарыңыздар колдоп, кол чаап коюңуздарды суранам. Майрамбек. Ол 2008 жылы сиздер акыркы жылда Аристе иштеп аткан акыркы инвестициялык жыл. Ушул жылы акчаны алып туруп, анан ошол акчаны иштеткенден кийин баягы Аристен чыкпайсыздар, то есть Аристин башка бир проектилери менен иш алып барасыздар да, жанагы жайлоо жай кыйын, ошолордун баары болот деп, анан убагында көрөбүз, буюрса болуп калыш керек ал нерселерчи. Анан сиздер менен эртелетип өткөрө берели деп атканыбыз мынау, негизи жанагы ограждение толук бүтпөйүнчө биз кое беришибиз керек эле да. Анан кийин эртерээк өткөрө берелик, чтобы эртеңки күнү жанагы жумуштарды эртерээк баштасаңыздар, акча Бишкектен эртерээк келсе, анан эртерээк бүтүрүп кетсеңиздер деп атабыз да. Себеби дегенде эртерээк өз убагы менен бүтүрүп кетсеңиздер, жанагы пастбище деп атпайбызбы, жайыттар боюнча проект өткөнгө ошол жеңилирээк болот да. Ада эртерээк болот. Ада эртерээк болот да, ошол жака өтүп кеткенге мүмкүнчүлүк көбүрөөк болот деп, анан Болотбек байке менен кеңешип бир сыйра баштай берелик, Анарбек байкеге мындай ишенип атабыз, бүтүрөт, Ал бүтөт. Буюрса болот деп. Барып темир төшөктерин барып көрүп келдим, баягы эле бир сыйра кыдырып келип көрүп кеткем. Бүгүн да азыр барып кайрылабыз, анан ошону сиздер менен баягы кичинекей кеңешип, анан ишти алып бара берсек, анан могу айылдын паспортун толтуруп берсеңиздер, мен эски паспортторду ала келдим сиздерге, ошолор менен карап толтуруп берсеңиздер, анан бир күндү белгилесек дагы, анан Тамчы бияка эки жерге өткөрүп, анан кайсы проектилерди чыгарабыз, ошолорду ошол жеринде дагы бир сыйра сүйлөшүп алсак да. Эми приблизительно биз өткөндө мынабу эки проекттин, мына информационный эме, общинный центринде, бул мынабу ЦОН, центр обучения местного сообщества, буну, анан кийин тиги мектепти финансировать этип атканда приблизительно сүйлөшүп өтүп элек, тиги пекарня деп, мисалы үчүн, тиги Тамчы Булакта эми клуб, музей деп, ошолордун баардыгы бар болчу да. Кайра тияка, может, строительство кылабыз же жанагы эме школду оңдойбуз, ремонт кылабыз деп, приблизительно баягы сүйлөшүлгөн нерселер бар эле да. Анан ошол менен эле кете берсек деле болмок, бирок процедура боюнча кайра ошол нерсенин баардыгын баштан баштап, протоколун оформить этип, эртеңки күнү текшерип келген киши болобу же болбосо айылдан деле эмне үчүн бияка берип салдыңар десе, мынакей мондай мондай сүйлөшүүлөр болгон, ошонун негизинде мына протокол менен мындай кылып чечкенбиз, анан кийин ушул жака бергенбиз деп туруп, өзүңүздөргө көргөзгөнгө деле баягы неме болуш керек да, документ болуш керек да. Анан кичинекей Айгүл эже өзүнүн могу бияка алып келген эмелери боюнча кичинекей отчет берсе, азыр Анарбек байке кичине айтып койсо, анан ошолорду баягы маалымат элге жеткирүү боюнча баягы өзүңүздөр билгениңиздерди, укканыңыздарды айтсаңыздар деп атабыз да. Могу протоколдо негизи күн тартибинде ошо сиздердин кичинекей отчетуңуздар берилиш керек экен. Анан кийин айылдын жана паспортун деп атпайсызбы, ошол паспортту жаңыртуу боюнча сүйлөшүп алыш керек экен дагы. Анан кийин айылдык инвестициялык бирикменин жылдык отчеттук шайлоо чогулушун өткөрүүнүн программасы түзүлүшү, то есть качан өткөрөлү, тигил айылда, бул айылда, эки айылда эки бөлөк өткөрүш керек да. Ошону качан өткөрөбүз, ошолордун күнүн белгилеп туруп, анан мына толтуруп кетсек, ошо менен бүгүнкү эмебиз жетиштүү болот да. Ошол тартылып атабыз анан. Эми ошондо Анакем менен Айгүл экөө отчет берет да? Ооба, кыскача айтсаңыздар, эмне кылып атасыздар, бүгүнкү күндө кайсы деңгээлге келдиңиздер, эмне болуп атат? Мен айтып айтайынчы. Анаке, айта бериңиз, ошол жерде туруп эле айта бериңиз. Биз 27-декабрь күнү АРИСтен которулган акчанын баарын алып, которуу жолу менен Таласка которуп, баарын акчаны которуп коюп, материалын алдык, бүт керектүү нерсенин баары дайын болгондо, биз азыр бүгүн 2-январга бүт жанагы дайын болгон туруп, бирок жердин катуулугунан, жер катуу аябай оор болду. Мына мугалимдер отур, канча суу каптап кетти да, ошо бул дайын бүттү. Биздики эле бүтүп турат. Болду, баары ошо бүт, баардыгы дайын биздики. Ошондо канча алдыңыз? 317 000. 920. 920. Ошо өзүнүн ошону алдык, бүт баары. Ошонун баардыгына материалдарды алдыңыз да? Бүт баарын, бүт которуу жолу менен баардыгы мына. Эми ала элек болуш керек, э? Иә. Цемент ала элексиң, аны атайы албай койбодуң беле? А, Азыр алганда катуу. Цементтин мен азыр могу немеде, магазинден тиги жака которуп койгон жеринде 13 600 сом менин мастаттарым бар. Ошону алып келип тияка которуп койгон, аны алып келдим машина. 13 600 сомго алды. Мына ошону. Азыр алганда эмне кылат? Азыр цемент. Азыр цемент келген топ кылат, түшүп калтырабыз да. Анан ошо жазып албайлыбы? Тиги жердикин эми сиз айтып атпайсызбы? Стойкалары кандай болот? Стойкалары бүт жанагы проектте жазылган, баардыгы шестерка деген, шестерка деген өзү азыр чыкпай калыптыр. 0,57 деген экен. 3 миллиметр кыскалык болот экен, бирок биз менен макулдугу менен 60та эсептелип алдым да, ошол эле баа экен, баарын алып келип койгонбуз. Бүттүр. Угольник алып келип, булардын расчеткаларын угольник алып келип бердим. Адап туруп, мындай да туруп бүт баары. Аны бүгүн эртең бүтөм деп отурмун, мүмкүн. Дагы бемези алдагы жердеги тумбовой болобу же? Тумбовой болот, тумбовой 20 сантиметр бийиктикте, 20 сантиметр тумба бийиктиги. Төмөн жагы 50-40 ушундай сантиметр менен шилтерди расчетто жазылган 1,70тен, 1,70тен. Жана азыр 1,70тен эсептелинген, 1,70тен. Бийик. Бийик эмеси. Тумбанын Жок, бийиктиги 1,50дөн эсептелген да. 1,50ден эсептелген. Тумба менен 1,70 болот да. Жок. Жок. 20 тумба болот, 1,30 ограждение. Ограждение болот. Ошо менен 1,50 болот. 1,50. И төрт неме жанагы ворота. Төрт. Экөө чоң, тиги кире жердеги ошол эле размерде, бирөө 4,20 экен, бирөө 3,20 экен. Алар да бүтүп калдыбы? Алар немелерге, алар ошо менен кошо эле бүтүп атыр да. Анан бул угольник кийгизебиз да, угольник. Бул жерде жасатып атасыздарбы? Угольник кийгизип атабыз да, угольник. Чыгып атыр да. Дагы сурооңуздар барбы? Кали жазып атыр. Муну кудуруп жүрдүм. Акчасын баарын алып бүтүрөт да эмне болсо да. Жок, ошону эртелетиш керек. Булар да баарын алды. Булар да баарын алды. Мына акча. Мен көрүп атырсыз да. Жок, мен көрүп атып, биз тиги бүтпеген. Бул жерде барго, мына азыр Майрамбек айтты, мына акыркы жыл биздин эмебиз транш болуп атат. Эми мына быйылкы жыл, мына кечээ күнү областтын губернатору менен жолугушканда да тиги жерден ошо именно Бакыян тууралуу айтылды. Эми эртең 9-февралда областной коллегия болот. Областной коллегияда, что мен ал жерде кызарып, ошончо айыл өкмөт, ошончо областтын жетекчилеринин көзүнчө туруп алып туруп, мына АРИС программасынын ишин аткарбай жатат деп туруп, айыл өкмөт деп менен сурайт экен. Силерден сурабайт экен НПГлар. Акчаны алып, мына келин арына болсо, мына жерде кечиктирип отуруп, мына ушул жылдын этегине сүрүп отуруп, мына мен эми келип калдым. Мына ошондой болуп туруп барго, мына кийинки жылдын траншын барго, кийинки өзүңүздөн кийинки проектилерди киргизип калганга аракет кылыш керек. Мына мыналарга рахмат, экөө эми булардыкы жеңилирээк жумуш экен, алып келип койду, рахмат буларга. Биз да кудай кааласа Ошондо сиздер бүтүрүңүз. Мына музейдин немеси отуруп берде. Бул жерде клубтун мына быйылда мектептен отчеттук чогулушуму мектептен өткөн жатырмын дагы. Жакшы тилек айтып. Жакшы өмүрүң узун болсун. Катыра камераңыз кут. Катка сүрөтүң кут болсун. Айтканыңыз келсин. Кутталсын. Чалың болсо кутталсын. Өкмөт айтып Бата берип койсоңуз болду. Ушу келинге бата берип. Өмүрүң узун болсун. Жолдошуң кыдыр болсун. Бактылуу келин болсун. Айтканыңыз келсин. Ожакта. Кайсы уланам? Акыда. Көрсөтөм айыл өкмөткө барганда. Ой. Воротаны тартсам болду да. Чоң жумушка орношуп калгансызбы? Теректерин жеп атыр, алмаларын жеп атыр. Мына Бакыянда колонкалар жок, суулар болсо мынтип Ыйлаган тартып калып уят уят дейт аны караса. Апчени караса. Апчеге пока деп койчу. Апчеге пока де. Апче пока десе. Апче пока пока деп койчу. Не эшикке чыгабы? Жок. Э. Эшикке чыгабыз. Жүр, эшикке чыгабыз. Санька менин кепишчем күн жылуу бирок анан чай ичип келди, шику десем макул деген, ошо менен шикум жок. Жакшы кудай. Сиздер келип Балдар келип калган. Куттуктайбыз. Ыраазычылыкты кудай бир аман эсен келдиңер, баш башы берип. Ошо келип эле колун карадым го, колун иши кирип кетти, күчтүм деген. Эчтеке болбойт. Эшек компьютер. Ушул алып келген буюмуңар ак жол той буюм болсун. Баяндуу буюм болсун. Көп-көп айыл Элдин керегине жараган буюм болсун. Элдин керегине жараган буюм болсун. Эми кызым экөөңөргө эмне айтайын? Жаңы жылыңар менен элдин кызы болгула, элдин келиндери болгула, мындай иштердин далай-далай ишин ийгиликтүү иш жүзүнө ашыра бергиле. Кудай Таалам экөөңө бекем ден соолук берсин, өмүр берсин, балдар кыздарыңардын урмат сыйын көргүлө. Аман болгула, бар болгула. Центрдин директору сүйлөп коюңуз. Бул киши да директорду айткандай. Бир имараттын директору. Бул эми Аристин программасынын жардамы менен алып келип аткан экенсиңер компьютерлерди. Арис бул Аристин жардамы менен деген элдин, элдики бул буюмдун баары. Туура түшүнгөн кишиге, туура пайдалана билген кишиге анан ушул буюмдар буйрук болсун ушул жерге. Аристин кызматкерлерине да рахмат, ушундай бизди ушундай поддержка кылып, бизге жардам берип аткан. Сүйүнүп атабыз, тигил жакта мектепте ограждение кылып берип атат, бул жактан компьютерди алып келип берип атат деп. Контор жок болчу, тоңго отурчук. Мына быйыл, кудай кааласа, жылуу, жүзүбүз жарык. Гүлмира менен Айгүлдүн да ишине ийгилик. Ушу күндүн кычыраганын 40 градусуна карабай, колдорун үшүк алганына карабай, элдин иши деп чуркап аткан ушул экөөнүн дагы үй бүлөсүнө бакыт. Эл аман болсун, эл ичинде биз аман болойлу. Эл бар экен. Эл баласы. А, кетип калган Ырайым.